9 may ulуу жеңиш күнү. Эч ким, эч качан унутулбайт. Каректе жанып турган ырым барда, көдөндө, көмөкөйдө ырым барда. Аңтарып сыр жашырган алыскыны, кайрылалы кайрымы жок кылымдарга. 9 may улуу жеңиш күнү. 9 may улуу жеңиш күнүнүн келгенине 75 жыл толот. Ошол мезгилден бери тынчтык турмушта жашап келатабыз. Бирок биз ушул жеңиштин кандай кыйынчылыктар менен келгенин, канчалаган адамдар курман болгонун унутпашыбыз керек. Согушта курман болгон баатырлардын элестерин унутпаш үчүн бардык жерлерге эстеликтери коюлуп, алардын астында өчпөс оттор жанып турат. Согуш апат канча жандар сурулду. Согуш апат канча жандар оролду. Канча токой чычалага айланып, канча кала болуп калды корумду. Каргыш согуш канча жанды жалмады. Каргайт аны өлгөндөрдүн балдары, каргайт аны карап кийген энелер, кайра кыргын көрбөсүнчө балдары. Согуш десе, солк дейчү жүрөгүм. Согуш десе, өзгөрүлөт иреңим. Анткени мен согуш деген апаат күн, кыргын өлүм, азап тозок билемин. Өтсүн күлү согуш жаккан оттордун. Өтсүн үнү согуш аткан октордун. Экинчи рет ыйлабасын жол карап, энелери арабызда жоктордун. Өткөн согуш кан майдандан сес берип, турат бүгүн бардык жерде эстелик. Гүл ордуна койдук ушул ырыбызды, аталарды, агаларды эскерип. Кегин алып, көңүлдөрүн жай кылып, кеси келди колу буттан айрылып, баатырлардын канчалары кайрадан көрбөй калды ала тоосун кайрылып. Төрт жыл бою тынчтык шаңы тыйылып, тирүүлүккө согуш тарты жабышкан, жап-жаш бойдон даалай жоокер кыйылып, жер алдынан түбөлүк жай табышкан. Аккан канга, төккөн жашка жуурулган, аргай жерде эстеликтер курулган, көөдөн кирип колу көпкө созулган, көрөсүңөр таш денелүү уулду. Дал ошолор курман болгон майданда, даркан жерди фашисттерден коргойм деп, дал ошолор дарман кошкон дарманга, даркан жердин нанын тузун актайм деп. Аянттарда күйүп турат от болуп, курман болгон жоокерлердин көздөрү. Эскергиле ошолорду көргөндөр, эскергиле жок болсо да өздөрү. Жеңиш күнү алыстагы от болуп, көрүнчү эле араң жанган чок болуп,
өрттү чаңды кечип чабуул салганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Бул жеңиш күн майрам, баары жыттанган адамдардын самайларын ак чалган, көздөрүнөн жаш кылдырып шаттанган. Жеңиш күнү, жеңиш күнү, жеңиш күнү.